Başladık şimdi. İçindeki havalar boyunca buna premierin ışığında yerlerde жерде жатып атышат. Палаткалардын сырттары. 10 күндөн бери ушул жерде жашап атабыз. Суук жерде, чатырларда анан бул жерде жакшынакай шоферлор бар экен. Бизге жардам берип, бияктан мест алып берди. Бияктан жамгырда суук өтүп чатырдан. Биякта жашап атабыз 10 күндөн бери. Тамаларды бияктан Москваны элдер алып келип берет. Жүрүстөр көргөндө мына ушул азыркы учурда Оренбург шаарындагы калган мекендештерибиздин абалы оор. Ушинтип эмелер, балдары бар эмелер ушундай спринтерде же болбосо ушул чатырларда уктап күн өткөрүп жатышат. Биз мигрант боюнча Москва шаарына иштегенге келгенбиз. Эки ай болуп калды, жумуштарыбыз жабылды. Августка чейин самолет учпайт, же болбосо границалар жабык деди. А Москвада жашаганга квартира кетет, квартирада питаниябыз бар. Ал экөөнө төлөгөнгө көп эле каражаттар кетет эки адамга. Жолдошум экөөбүз көп каражат кетет, ошон үчүн бул жака келдик эле. Оренбург жашаганга палаткалар ичинде жашайбыз, бирок чындыгында аябай аянычтуу тагдырыбыз. Себеби күн суукта, жамгырда мындай палаткаларда суулар өтөт, жамгырлар өтөт, жатабыз. Көбүнчө бул жерде беременный аялдар бар, кичинекей наристе апаларыбыз бар. Биз ушул ажообуздан суранат элек. Мүмкүн болчу кыргыз элибизди мусулман калкы кыйнабай, кыргыз элин ошол айтсаңыз сиз. Абдрахим Умидахан. Бул жака биз группадан сүйлөшөт элек бияктагылар менен. Анан келсеңер эле автобус болот, бекер автобус деп бизди чакырган. Москвага келгеним себеби мына балам 3 айлыгыдан баштап Кыргызстанда сакайбай койду эле. Москвага алып келиш керек болуп калды. Боору ийишип ушу балам ошол жерге келип себеп болуп, бир дары менен себеп болуп сакайды. Өзүм да боюмда бар. Боюмда барына карабай жолго чыкты, биз дагы кетип калайлы Кыргызстанга эсалман деп. Мен жатканым кыйын болуп атат. Кроваттар өңгүл дөңгүл экен. Эптеп жашап болуп атат. Жашоо шарт кандай болот? Жашоо шарт кыйын экен. Балам бети тоңуп калат. 3 адыялга ооруп, түнү жатам. Түнү үшүгөндө ийлейт балам. Анан зак болуп, ошо түнү мен кайнак суу берип чыгат.